суроом мыйзам эмес боюнча алмаз ахунжанович бир кайрылуу бар эле да мага ушул корумду айылынан бир өзгөчө баланын апасы кайрылды да тилекке каршы ушул өкмөт бөлө турган акчаны дагы эле ала албай атат ушул сиз билгендей он сегизинчи августта катуу жааган жамгырдан соң ысык көл облусунда бир катар айылда сел жүргөн ушул өзгөчө баланын апасы бүгүнкү күндө аябай кайгырып атат да эмнегедир бул акча дагы эле бөлүнө элек биз ушул жабыркаган үйлөрдө ушул экинчи үчүнчү категорияда биринчи экинчи категориядагы үйлөргө компенсациялар бере элек экен үчүнчү категориялар мындай жеңил жаракаттарды алган үйлөр алыптыр оор ушул жабыркаган үйлөргө дагы эле акча бөлүнө элек экен бериле элек экен анан мен суранып кетет элем бул өтө туура эмес анткени биздин жарандарыбыз өзүңүз көрүп атасыз суук күтпөйт уже суук болуп баштады көлдө өзгөчө бат суук түшөт анан бул маселе өтө маанилүү анткени ушул бүгүнкү күнгө чейин селдин кесепетинен зыян тарткан жарандарыбыз дагы эле жардамды ала элек анан турак жайларын жабыркаган жарандарга материалдык жардам көрсөтүлбөй келип жатат да аба ырайынын кескин өзгөрүшү менен алдыда кыш мезгили кирип келе жатат Корумду айыла тургундары жаш балдар менен турак жай кыскартасызы кык мыйзамга тиешелүү эмесда жамиля кубанычбековна кечиресиз мен бул жерде кыскача айтасызбы айтасыз. оюн жөнүндө сүйлөбөй биздин жарандарыбыздын тагдыры боюнча маселесин көтөрүп атсам мени пожалуйста не прерывайте бул өтө маанилүү маселе негизгисин айттыңыз да то кыш түшкөндө биздин жарандарыбыз жардам ала албай жатса мени пожалуйста не прерывайте пөзі� мен өзім жөнүндө мәселені көтерген жоқ да жарандар кайрылып көтерісім керек да ушул үшін біз бұл жерде іште ар кандай маселеге келіп анан кейін айтышыңыз керек болчу мен бір иш шараларда жүріп, жетішпей қалдым. тем более бүгүн рахмат кийинки сөз жылдыз